Алсаңыздар, ушуну колдонуңуздар, туугандар. Водяной теплый пол менен толук жылытуу системасын ар бирөө өз өзүнчө бөлмөлөрдү жылытып коюп, ушундай кылсаңыздар болот экен, туугандар. 225 квадрат метр кызыл кирпичтен салынган 15 сотук жери менен Караколдо, лыжный база жакын жерде эң жакшы инвестицияда сатууга үй чыкты, туугандар. Баасы 285 миң доллар деп атат. Түз ээлери менен байланышасыздар, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Аткан үйгө баруу үчүн областной больница, туугандар, бул жагы, ылдый жагы мына Гебзе көчөсүнүн аяк тарабы болуп калат. Ахунбаевадан өткөндөн кийин болжол менен бир сатылып аткан үй бир 250-300 метр аралыкта, сол тарапта, Проектируемый көчөсүндө жайгашкан. Мына, достор, Гебзенин аяк жагы болуп калат. Көчөлөр абдан кенен. Өйдө жагын көрүңүздөр, лыжный базага жол болот. Тарапты көздөй кеткенде горный вид, карагайлар көрүнүп турат, туугандар. Участок 15 сотук, кенен болгон участок. Ошондой эле септикти ала турган болсок, төрт коюлган. Андан сырткары мына 15ке 15 болгон, 225 квадрат метр болгон кызыл кирпичтен салынган, жаңы салынган үй. Канча курулуш жүргүзөм мен, конок мейманкана салам десеңиздер, биз силерге өтө жакшы варианттардын бири. Мына бул жагында участок 15 сотук, дагы кенен жер бар. Тигине тигил жеринде да, туугандар, төрт кольцо коюлуп, септик да коюлуптур. А үй өтө сапаттуу материалдар менен өзүлөрү үчүн салынган экен, бирок коноктозу да, гостиница кылып дагы иштетсеңиздер болчудай. Бул шаарында участокты 15 сотуктун өзү канча турат дейсиңер. Мына, туугандар, арт тарабында, алды тарабында. Анда эмес, азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Фундаменттер да бийик, сапаттуу, готовый бетондор менен куюлган экен. Жылытуу системасы умный печка, акылдуу печка экен, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Водяной теплый пол, жылытуу системасы трехфазка, электрический дагы, көмүр менен дагы бериш, потолоктору бийик, толук үйлөргө жылытуу системасы водяной теплый пол менен кетиптир, достор. Мына ушундай экен. Ар бир бөлмөнү өз өзүнчө жылытуу система коюлган экен. Өтө өзгөчө, заман талабына ылайыктуу жана ошондой эле экономдуу. Бир бөлмөнү жылытам десеңиздер, бир бөлмөнү. Сол тарапка өтө турган болсок, кенен болгон мына водяной теплый пол, кафель менен ашкана бөлмөсү, туугандар. Фартуктар коюлган, жаңы салынган. Полдор ламинат баскан деле, эшиктер сапаттуу. Караколдо мен деген жакшы эшиктер салуучу усталарга, ошол эле сапаттуу фирмаларга салдырган, достор. Болгон холл, мына кенен болгон телевизорный зона каралган. Ошондой эле, достор, оң тарапка өтө турган болсок, бул жагында жуунуучу бөлмө, ажааткана, бул жак өзүнчө бир бөлмө, чоң болгон, достор. Ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында биринчи уктоочу бөлмө, өзүнүн бул жакта гардеробный, кийим коюучу бөлмөсү менен уктоочу бөлмөдөн үчөө орун алган жана ошондой эле экинчи уктоочу бөлмө балдарыбыз үчүн. Ошондой эле түз өтө турган болсок, мына, достор, бул жагында кенен болгон дагы бир уктоочу бөлмө, мебелдердин баардыгы коюлган. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 705 15 07 27 номерлерине байланышып, Каракол шаарынан, туугандар, кенен участогу менен кенен үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.